Алейкум, урматтуу көрөрмандар, ат сүйүүчү достор, балбандар! Мынакей, бүгүн дагы ушул көк атты сатууга чыгарып атабыз. Бул аттын турган жери, адреси Жалал Абад областы, Ала Бука району, Көк Серек айылыбыздын Алма участкасында. Ушул менин жээним Мирлан палбан чабып жүргөн ат, достор. Мирлан, салам алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, ден соолугуң жакшы, укам? Жакшы, рахмат, кудайга шүгүр. Азамат, азамат. Атты багып атасың? Багып. Түзүк, түзүк. Бул ат каяктан келген? Чаткалдан. Чаткалдын жылкысы. Машалла. 1 жаш тайлыгында келген да. Бул аттын мүнөзүнөн баштасак, мүнөзү кандай? Мүнөзү өтө Характери? жакшы. Тайынан бери эле өзүбүз багалы, ошо 1 жаш тайында келген. Ошо кароого өтө жаш. Келин деле карай берет? Карай берет, аялым. Машалла. Карайт өзүчү. А? Мен Россияга кетип калам сезондо, иштеп кайра келем ошо. Машалла. Такага туруштары кандай? Вообще бир адам такалайт ошо, аялым Достор. өзү эле такалайбыз. Машалла. Өткөнкү аркан тыя тээленген жери бар, Эламандын тоюнда болду эле. А, көк таштабы? Ошо. Ошо тээленип калды. Ооба, баарын бардай айткан жакшы, ошондо соода адал болот. Баарын бардай айткан жакшы. Жакшы. Бул көк аттын эми жашы канча? Жашы 7, азыр 6, эми жазга 7. Жазга 7 болот. Машалла. Мынакей, үйүрү бар бекен? Үйүрү бар, гарантия. Үйүргө кой козуңар? 3 жыл койдум. Кулун алдыңбы? Кулун алгам. Азамат, азамат, азамат. Быйыл деле айгырда жүрдүбү, жүрбөдүбү? Айгырда жүрдү. Машалла. Кыскасы, үйүрү да бар, улагы да бар, а? Жок, любой жыйынга салып көрсө болот. Машалла. Бар. Могу кечээ 10 жылдыктардын улагында ортодо турган видеолору бар эле мендечи, монтажга кошуп коебуз. Сен да болсо мага жөнөтсөң, мен дагы кошуп коем монтажга, мындай далил болуштугу үчүнчү. Эми баарын бардай көрсөтүп сатканыбыз адал болот да. Айыпын айткан дагы адал болот. Кээ бирөөлөр базарга алып чыгат дагы, тебе турган малын дагы теппейт деп сатат, туубаган малын да туат деп сатат. Бул арам болот. Кичине абалдап сатыш керек да. Сөзсүз, сөзсүз, сөзсүз. Айып болсо Айтыш керек. Кылса алат. Айыпын айтсаң, жакшы алат да. Ооба, насип кылган адам алат. Ооба. Бою канча чыгат, Мирлан? Бой 1,60. 1,60. Плюс жок. Ровно? Ровно. 1,60ка өлчөп ала берет, а? Өлчөп алат. Азамат. Анан мындай үстүлөрү кандай? Толо вообще. Адамды урбайт? Жок. Кээ бир аттар бар го, чарчатып берет адам да. Ия, лопоң лопоң деп ишти уруп берет го. Белдүү экен, а, өзү дагы, а, жоон. Карчыгалуу да. Машалла. Бул 2024-жылдын август айында Чаткалдын аксакалдары чакырып, ошол жерде көп аксакалдардан маалымат алдым да, интервью алдым. Анан сүйлөшүп атып, ошол жерде аксакалдардын бирөө айтты да, тарыхта Чаткалга тулпар ооногон экен да. Бизден, дейт, жаман жөнөкөй атыбыз дагы улакка чуркай берет дейт, бизден тулпар үзүлбөй чыга берет дейт да. Учу курумуз экен да. Карачы, жакшы жылкылардын баардыгы ушу Чаткал, кошуна районубуздан келет, а. Бизге илгери дагы палбандар ошол жактан алып келип чабып жүргөн экен. Машалла. Улагын айттык, үйүрүн айттык, боюн айттык, ден соолугун айттык, мүнөзүн айттык. Эми, Мирлан, мунун акчасын айтабыз. Акчасы 6000 доллар. 6000 доллар. Кеми бар? Кеми болот, сөзсүз. Кеми болбогон нерсе жок азыр, а? Айла жоктон эле сатып атырмын, кичине акча керек. Машалла. Болбосо тайлыгынан өзүбүз караганбыз, аттын тилин билебиз, мүнөзүн билебиз кандай экенин. Кандай характер бар экен да. Эми муну сатсам, ушундай ат ала аламбы деген ой келет. Ооба, туура. Эми бир колдо жүргөн нерсени, а, жоготкуң келбейт. Эми көр, тирилик ушундай экен да. Үйрөнүп каласың да. Тирилик ушундай экен да, кээде сатат экенсиң, кээде алат экенсиң, туурабы? Ия. Машалла. Мен аркы жактан сооруларын да тартып коеюнчу. Мынакей, мынакей, жамбаштуу. Кээ бир аттардын төшү жок болот, мунун төштүү. Төштүү, э, карасаң. Эгер мунун чучугун толтуруп туруп, айгырга койбостон бакса, анча мынча жыйынды көрдүм дебесе керек, а. Болбогон да бул, ачыгын айткандачы. Эми бизде ушу өркесе 10 жылдык, ушу өзүбүздүн айылдагы тойлорго чабып турабыз. Ооба. Айгыра коебуз. Машалла. Мынакей, баазын дагы 6000 долларга койдук, достор. Эми телефон номерди айт, жээн. 702. 702. 19. 19. 95. 95. 05. 05. Связь номер. А WhatsAppчы? WhatsApp Россия номер. Аны мындай жазып коюп коебуз экранга. WhatsAppтан дагы мындай түз чалганга дагы номерлерди экранга коюп коебуз, достор. Эгер ушул ат кимге жаккан болсо, экран алдындагы номерлерге байланышка чыгып, келип, улактарга салып, текшерип. Ишенбесе, ошо улакка келип, салып көрүп алып кетсин. Анан Текшерип көрсө болот, а? Өзү ат мүнөзгө түшүнсө, келип көрүп алып кете берет. Машалла. Кана, бир узартып койчу эки жака. Охо, мынакей, бул бала өзү бир жерди кашка аты бар эле мурда, аябай учат эле. Любой атты чуркатат бул бала. Ой, машалла. Оң жака, сол жака буруп койчу, Эрлан, поворот соворотторун көрсүн. Машалла, болду эсеп. Мынакей, достор, ушул көк ат кимге жакса, экран алдындагы номерлерге байланышка чыгып, ушул Мирлан жээнибизге байланышка чыгып, келип көрүп, улактарга салып, соодалашып алса болот, а? Болот. Сенин да сарайыңан ат үзүлбөсүн, жээним. Рахмат. Иштериңе ийгилик, соодаң кудайым берсин, а? Рахмат. Алган адамга да буйрусун, а? Сизге да рахмат, ишиңизге ийгилик. Макул, рахмат.